Шайланган шайлоо бул жөн эле бир энергия коротуу. Мейли, партия менен бар, а бирок барып эмне кыласың? Ал парламентте сен эмне кыласың, ушуну айтчы. Эмне өзгөртүү киргизесиң, эмне сунуш киргизесиң, эмне багыт бересиң? Жок да, кайра эле баягы кайталанма жашоого түшөт, кайра эле баягы чимкирик аталат, кайра эле бир олигархтын партиясы дегендей аталат же болбосо түкүрүкчүлөргө аталат. Жок, ошондуктан ошол барчу кандидат, барчу партия, силер биринчи психологияны өзгөртүш керек. Психология. Мисалга, бул доордо адам күнбаш болот деп берилет. Күнбаш деген сөз адамдын башы ушундай толук иштеп туруп, ааламдын могу күн сыяктуу энергия бөлүп чыгып калат, жерге, табиятка, элге ошондой жарыгы тийип калат деген сөз да. А күнбаш болбосо, ал адам куткара албайт. Мисалга, күнбаш адам, мисалга, мен өзүмдү күнбаш деп айта алам.